Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Кутман күнүңүздөр менен! Бүгүн 15-май 2020-жыл. Урматтуу көрөрмандар, былтыркы жылы эсиңиздерде болсо, көчөттү тез мемеге отургузуу деген ат менен YouTubeга койгонбуз видео тартып. Ошол сюжетте биз сиздер менен жаш көчөткө, жаңы уланган көчөткө пинцировка жасап, кесүү жасап көрсөткөнбүз. Мына ошол кесүүнүн жыйынтыгын азыр сиздер менен бирге көрөбүз. Алдыбыздагы көчөт 2019-жылы уланган көчөт. Мына кыйыштырылган жери, мына ичке, мыныкей. Мына бул жыйынтык. Мына учунда бойка сортундагы төрт алма, мына учунда бирөө. Бир жылда бийик өсүүчү дагы мөмөгө отургузуп койсо болот. Мына ушул пинцировканын жыйынтыгы. Мына, достор, коркпостон пинцировканы жасай берсе болот. Пинцировка бир жылда көчөттүн жашын 3 жашка чоңойто алат. Рахмат, саламатта туруңуздар.